Кунут дубасын ушул жерде туруп айтып коюңузчу, сураныч. Машалла. Бисмиллах. Аллахумма инна настаинук ва настагфирук ва ну'мину бик ва натаваккалу алейк ва нусни алейка ал-хайр, нашкурук ва ла накфурук ва нахлa'у ва натруку ман яфджурук. Аллахумма ияка нa'буду ва лака нусалли ва насджуду ва илейка нас'a ва нахфиду, نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك بالكفار ملحق. Кунут дубасын кээ биркилер витир важипте гана окуйт деп түшүнөт да, ошол себептен көпчүлүгү жаттай албайт. Кунут дубасын дасторкондо дуба кылат, кунут дубасын намаздын аягында дуба кылат, кунут дубасын балдары менен кыздарына бата бергенде, кунут дубасын сапарга чыгып атканда, кунут дубасын жатаарда, кунут дубасын уйкудан турганда, кунут дубасын ооруп атканда дуба кылат. Кээ биркилер оңой да, мен кунут дубасын жаттай элекмин десе, Ихлас үч жолу окуп коер дейт, болду, кутулду, о, кудайга шүгүр, бар экен да деп коем. Канча жылдан бери окуп атасыз десем, 7 жыл болуп калды кунут дубасы. Биздин устаза Ихласты окуй бер деген, 7 жылдан бери окуп келатам. 7 жылдан беричи, 7 жылдан бери мынтип бассаң дагы Меккеге жетейин деп каласың да, чын. Кунут дубасын жаттоонун эң жакшы ыкмасы, жакшылап угуң, араңыздарда ошо ихлас менен витирди түгөтүп жүргөндөргө. Аллахумма инна настаинук ва настагфирук ва ну'мину бик ва натаваккалу алейк. Болду, ушул жерге чейин окуң, анан Аллаху акбар деп кете бериң. Ушуну менен эле кете бериң, бир жума ушинтиң. Андан кийин экинчи строчканы улаң: ونثني عليك الخير، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. Ушул жерге чейин. Ошону менен биринчисин кошуп, ушул жерге чейин бир жума окуң. Андан кийин дагы бир катар бир жума окуң. Жат болобу ушуну менен? Ушинтип окуң, болду. Анан да жай жүрбөгүлө, мунун бир катарын окусаң болот деди Садбака устаз деп. Мен анткен жокмун, толук окугула деп атам. Адам бир нерсени укпасын да, ушул жерде мындай ойлонуп туруп, болду, биягын биягын, тиягын тиягын деп өзүнчө чечим чыгара берет.